Биз ба алгачкы хит байпагыз десек болот, ошол эле жаным баклажаным. Эң алгачкы ушул байпактар менен чыкканбыз, ошол эле айген байпагыз баарыбызга маалым болгон, ушул айген пакетибиз ушу эсте калган. Негизи мындай ой деле жок болчу, ушундай байпак тигип сатам деген. Деген биздин станок цехибиз. Бул ушул жабдуктар Исаид өнүктөштөн долбоорунда катышкан долбоордон келген сатып берилген станокторубуз. 2019 жылы эң алгачкы иретте өзүбүздүн өндүрүлгөн продукция менен рынокко чыктык. Бул деген баарыңарга белгилүү болгон, бул деген дизайнерлик байпактар, креативдүү болгон. Башында ушу биз эки станок менен баштаганбыз бул ишти. Албетте ал учурда көп ушу поставщиктерди тааныбастык кылып, да, ошол эле жиптин сапатын билбестик кылып, канча кишилер канча тонна жип ыргылды брак болуп, канча тонна байпак ыргылды брак болуп ушу билбестик да. Албетте бул деген убакыт керек, ошол менен өзүн менен өзүн иштөө керек, ошо өзүңдүн квалификацияңды жогору деңгээлде кармаш үчүн албетте жаңы нерселерди изилдөө максатында ушу акырын акырын ушул жолго келип азыркы учурда эми сапаттуу байпактарды чыгарып атабыз дегенге деп айта алам да. Исаид долбоорун абдан ыраазычылыгымды билдирет элем. Ушуну соц тармактардан билип, ошо конкурска катышып, анан ушу бизге жабдыктарды алып берди. Максат деген бул деген термо байпактарды Кыргызстанда өндүрүү деген. Эң алгачкы болуп саналабыз азыркы учурда. Анткени карап келсек, ошол эле рынокту изилдегенде термонаски деген чет мамлекеттен келет экен. Эми Кудай буйруса ушу күздө биздин байпактар рынокко чыгып калат. Эң биринчи кезекте бул деген Кыргызстандын экономикасына көп салым келтирет. Жаңы иш жумуштарды түзүү деген эң негизги мындай көйгөйлүү маселелерди камтыйт. Ошол эле айтылып кеткенде азыркы миграция деген проблемабызды жоюлтат деген негизде. Анткени азыркы учурда карап келсек, ошол эле фабрикада көптөгөн мурунку миграцияга кеткен, үй бүлөсүн таштап, жумуштарын таштап Россияга кеткен же болбосо Казакстанга кеткен жарандар азыркы учурда кайра кайтып келип Кыргызстанда биздин фабрикада эмгектенип атышат. Мисалы азыркы байпакта бул деген экспортко башка өлкөгө кетчү товарлар. Мен сыймыктанам ушу Кыргызстанда ушундай импортко тең келип дал келген продукция жаратып жатабыз Кыргызстанда. Ошондой эле биздин мекендештер ушул продукцияны алып колдоно алат деген нерселер албетте бизди сыймыктанат, анан алдыга дагы жакшы түрткү болот да, жакшы дем берет бизге.